Телефондон торговля кылып, акча тапканды үйрөнөбүз, достор. Башында ушундай болот силер киргенде. Бул жактан биз могул жака үч точканы басабыз. Анда могул жерде «Свечи» деген бар, свечини тандашыбыз керек болот, достор. Все, дальше «Индикаторы» деген бар. Мына, «Индикаторы» деген бар, и бул жерден биз сиздер менен индикатор супер трендти күйгүзөбүз, достор. Мынакей, все, күйгүзгөндөн кийин эле бул жерде биз эчтекени өзгөртпөйбүз да. Мен бул жакта 50 долларга ачамын. 50 долларга, мынакей, канадский доллар швейцарский франктан мен бир мүнөткө жогоруга ачамын да. Астыңкы жашыл сызык, көрүп аткандагыдай эле, «Купить» деп турат, и астында сызык бар, көрдүңүздөрбү, мындай жашыл. Ушул жашыл сызыкка келип калганда, касание болгондо, ушул жакта ачышыбыз керекпиз да, вовремя ачышыбыз керекпиз. Ушул индикатор жардамы менен биз азыр сделкаларыбызды баардыгын плюска жабабыз, достор. Биз купить кылганбыз, сделкабыз жогоруда турат, көрдүңүздөрбү, жогоруга ачканбыз, и график биз тарапка көтөрүлүп кетти, достор. Сделкабыз үстүдө жабылышы керек болот да, могу сызыктын, линиянын үстүндө жабылышы керек. Мына, үстүдө жабылды и плюс болду, достор.